Интернетте жугуштуу оорулар клиникасынын 12-чи палатасында коронавирус менен ооруган аял жаткырылды деп билдирүү тараган. Бирок бул чындыкка дал келбегенин башкы дарыгер тастыктады. Анын айтымында ооруканада атайын 3 палата дайындалган, ал жакка 6 бейтап батат. Бирок 6 кишиден ашса башкы дарылоочу блоктор дагы бар дейт. Коронавирус чыккандан баштап биздин Саламат сактоо министрлиги тарабынын астында дагы штаб түзүлгөн. Ошол штабтын астында атайын иш чаралар иштелип чыккан. Ошол иш чаранын негизинде биз дагы ошого жараша ишти алып барып жатабыз. Бүгүнкү күндө жана айтылып аткан биздин ооруканада жатат дегендердин бардыгы жалган. Биздин ооруканага акыркы күндөрү кайрылгандардын саны 358 адам кайрылды. Алардын ичинен бир дагы оорулуу коронавирус менен подозрение болуп бизге кайрылган жок. Ошону менен бирге эле биздин ооруканада жаткандары да жок. Учурда Кыргызстанда коронавируска каршы атайын дайындыктар көрүп жатат. Ал эми бул болсо жугуштуу оорулар ооруканасына мына момундай атайын кийимдер камтылган. Бул чакан палата, ал эми бул болсо бокс камера. Бул бокс камера менен атайын ооруган адамдарды ушул жерге ташып келишет жана ушул жерден дарылашат. Сөз болуп жаткан 12-чи палата азыр бош. Коронавирус менен ооруган адам жок. Жөн гана керектүү бардык жабдыктар даярдалган. Аталган вирус же башка курч жугуштуу ооруган бейтапты бул жерге өзүнчө эшик менен алып киришет. Бул санпропускник, биякта ванна бар, биякта өзүнчө туалет бар. Бияк болсо палата, биякта больной жатат. Бул тион обеззараживатель воздуха. Өлкө боюнча дарыгерлер үчүн 1468 атайын кийим бар дейт саламаттыкты сактоо министри. Оорудан коргонуу кийими 8 бөлүктөн турат. Алардын эң негизги бөлүгү респиратор FFP беткабы. Дарыгердин айтуусу боюнча вирусту жугузуп алуудан толук сактайт. Мындай атайын жабдылган кийимдер ооруканада мурдай эле бар болчу. Бул костюм көрүп аткандай, бул ушундай кооптуу инфекцияларда кие турган гана костюм. Биринчи типи деп айтылат. Азыр демонстрацияны көрдүңүздөр, кийгенде ылдый буттан баштап кийебиз. Колдонулуп чечкенден кийин кайра өйдө жактан ылдый чечинебиз. Ошондой эле саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевдин билдирүүсүндө өлкөдөгү кампаларда 3,5 миллион медициналык беткап бар. Кытайда коронавирус тез жайылып жатат деген маалыматтан кийин бүгүн Кыргызстандагы дарыканаларда медициналык беткап сурап кайрылгандар көбөйгөн. Кардарлар 1-2 даанадан сатып алышса, кай бирөөлөр үй бүлөсү үчүн кутулап алып жатыптыр. Бүгүнгө салыштырмалуу бүгүн чын эле аябай көп эле сатылды да. Мына эртең менен ушул убакка чейин 1-200 штук жөн эле кетти. Могу элде деген коронавируска байланыштуу азыр деген паника жүрүп атат окшойт. Ошон үчүн аябай көп сатылып атат. Алар келгенде айтышабы эмнеге сатылып атышканарын? Ошол вирус жүрүп атыптыр, Кытайдан келген вирус бар экен, ошого каршы маска тагынбасак болбойт деп алып атышат. Кээ бир дарыканаларда медициналык беткаптар жок болуп чыкты. Сатуучулар буйрутма беришип, бир аз убакыттан кийин келип түшөрүн дагы айтышты. Кечки убакта заказ бергенбиз, кечки убакта келип калат. Канча даана берилер ушул? 50 штук да, анан кийин маскам 1-2 саат эле колдонуп атты. Анан кийин уже одноразовый маска болгон үчүн аны ыргытыш керек. Кайта ошон үчүн 50 штук, мындай 30 штуктан алып кетишип атат. Балдарыбызга да алып кетип атат да. Мисалы келип сураганда кандай маскаларды сурашат? Негизи масканын канча түрлөрү бар? Масканын азыр көбүнчө болсо голубой, двухслойный, трехслойный деген бар. Голубой, черный бар. Жок, азыр эң негизгиси бул сугольным фильтром деген бар. Он более когда воздух эме алып атканда. Тыштан аба келип атканда он хорошо впитывает. Ал арада саламаттыкты сактоо министрлиги коронавируска байланыштуу ыкчам линиясын кишке киргизди. Адистер адамдын дене табы көтөрүлсө, дем алуусу кыйындаса, жөтөлүү болсо, экрандагы телефон номерлер аркылуу байланышууга же 103 кызматына чалып дарыгерлерге кайрылууга чакырышат. Айгерим Ногоева, Самат Долотахунов, НТС.